Амансыздарбы, Супер ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Кезектеги биздин маек устагы сиздерге арналат. Ар бир маек уста буйруса, жалпы көрүүчүлөргө бир аз болсо тарбиялык иретинде, ошол эле учурда сиздерге бир кызыктуу маек тартууга аракет кылабыз дайыма. Бул дагы маек сиздерге жагат деген толук ишенишибиз бар. Бүгүн студиябыздын коногу Куудул Союзбек Сейтказиев агабыз жана ошондой эле жалгыз эмес, эки уулу келинчеги менен тагыраак айтканда үй бүлөсү менен баарыбыз чогуу маектешебиз. Кандайсыздар? Жакшы, ден саламатсыздар. Өзүң кандайсың? Негизи баягы учурашма да алыстан. Ассалам. Жакшы, Кудайга шүгүр. Бүгүн бираз алыс отурупбуз. Аман эсен, оорубай сыркабай. Оор сыркодон алыс, аман эсен жүрөбүз. Жадырап чайнап, ушинтип эрчишип алып жүрөбүз. Ушу төрдө көздүн жоосун алып. Ооба. Көргөндөрдү сыктандырды. Балдар кандай? Балдар кандай чоңоёт? Балдар жакшы чоңоюп атышат. Бул улуусу Өмүрбек. Аха. Экинчиси Умар. Үчүнчүсү деген келинчегим жазгы. Оо, сиздин улуңуздай эле. Же тескерисинче сиздин улуу балаңыздай болгон эмне? Ага жете элек кисе. 50 жаштан кийин. Үй бүлөдө кандай болот сизде мындай эркектер менен алышуу, эркектер менен күрөшүү? Үйдө эркектер менен жашаган аябай кызыктуу, жакшы, анан жеңил да. Баягы мен айтып калам, балдарды мектепкеби же болсо башка бир жака даярдаганда деле бат-баттан да баягы тургузуп кийинтип эле чачын тарап эле анан кыз баланын түйшүгү көп болот да, өзүмдөн билем, чачын жасаш керек, бети башын боеш керек, жуунтуш керек, бантик тагыш керек дегендей. Билбейм, мындай аябай эркектер менен жашаган мага мындай эркектер менен жашаган мага жактуу эле болгон эле баягы үйдө баягы колго алыш кылганга баягы пока ал убакка жете элекпиз. Балдар кичинекейби, бирок атасы деле ага мындай макул эмес. Тиги эркек баланы үйдүн жумушуна, кухнянын ишине, үй жыйноо ишине болбойт аралаштырбаш керек деп бизде ушундай. Ошон үчүн бул балам айтат, бул балам да ошо атасына окшоп, өзүнүн бир чоң тайларына окшоп мындай жакшы сүйлөп коет да, куйкум сүйлөйт. Эркек эч качан ашканага жумуш кылганын кирбеш керек. Только суу ичкени, тамак ичкени, сууда тамак даяр болгондо гана кириш керек. Бүт эркектер, бүт мырзалар азыр Өмүрбектин оюна кошулду окшойт да, болчу окшулду окшойт да. Аябай жакты окшойт да бул сөзчү. Анан үйдө эркектер жашаган дагы бир жагы ошо эшиктен киргенден баштап үйдө жакка чейин байпак. Асас Баймаров айткандай, мен байпакты издебейин деп эле жөн эле таштап коюп атам да. Буларды ошондой да, издеп эле таштап коюп атам. Ар кайсы любой жерден алып кийип кетейин. Күндө кечинде бир маал байпак жоголтуп чыгабыз ушундай. Баарыңарга салам. Карагылачы, бул жерде кандай гана сонун нерселер бар. Остор менен Infinix ар бирибизге белек берет. Смартфондордон баштап телевизорлорго чейин. Бул жаңы жылдык акцияда каалаган Infinix смартфонун сатып алсаңыз, сизди кепилдендирилген белектер күтөт. Infinix смартфондору, жол чемодандары, Омобилик операторунан толстовкалар, телевизорлор. Бул белектин ээси ар бириңиз болушуңуз толук ыктымал. Бул үчүн болгону каалаган Остор дүкөндөр тармагына кирип, Infinix смартфонун сатып алып, бактылуу купонду тандап, белегиңизди алып кетиңиз. Шашылыңыз, акция 2022 жылдын 31 январына чейин белектер күндөн күнгө азайууда. Баса, Остордогу бардык смартфондорду өтө ыңгайлуу шартта бөлүп төлөө шартында алсаңыз болот. Тагыраагы 9 айга чейин төлөмсүз жана алгачкы төгүмсүз. Толугураак маалыматты Остор чекиткич сайтынан ала аласыздар. Остор белектерди тартуулайт. Сонун, пайдалуу, функционалдуу, жылуу, жайлуу. Каалаган Осторго кел. Infinix смартфонун сатып ал да өз белегиңди алып кет. Белектерди алуу жагымдуу, ал эми белек берүү андан да жагымдуу. Жаңы жылды бирге тособуз. Баарыңыздарды Осторго күтөбүз. Анан эме жагы баягы эркектеги джентльмен болушат го эркектер ошол жагына күчтүү да булар. Майрамдарда болобу же мындай бир даталуу менен туулган күндө болобу баягы жалгыз үйдө аял заты деп папабыз деп жубайым деп өзгөчө үч эркек үч мырза абдан даярданып өзгөчө жакшы сыйлашат. Жаңы жылга эмне белек коюп атасыңар? Негизи жаңы жыл жөнүндө мындай тема деле козгоп ача элекпиз. Анын үстүнө мынгу Кыргызстанда жаңы жыл барган сайын башкача тосулуп баратат, мурдагыдай эмес. Себеби бизде баягы мусулман
Çılıktı bağı köp karmangandar köp baratat. Negizle barızla alhamdülillah musulman buskon. Moşoğa jaraşa bağı. Mınday karap körsen murda salitler da alıp. Asman gale milyonlar da atıp koyu bana. Dümmüle gıyratkan suyuga girip etçikemi sen. Onçalıp. Tadda. Beşes jarlat beşes. İşo tiginikinen çoğun attıram da vatandaşı atıp. Akçan var. Asmana sapırçıkemi istekede. Mel qatarı oturabız da mel qatarı. Salat olivye, mandarin. Gündögü de eleyim. Hem her bir günde jaŋ jılday tossan gana. Oh, yani bir ele şu gün gelip düşünle toz olayın debey. Her bir atkan taŋ, her bir gün biz için jaŋı gün, jaŋı jıl degendey. Her bir günge qaniyet qılıp jaşıp. Qaniyet qılıp şükür. Aha. Gelip alar men sülüşöz. Qandaysınlar? Jaqşı. Ben soŋlar qanday? Жақсы. Не менен алып отасыңар үйде? Үйде сабак окуйм, анан 2-чи, 4-чи, 6-чы күнү күрөш көрөм. Охо, күрөштүн кайсы түрүнө? Грек-римский. Кимдей болосуң? Изат агайда. Изат агай, кимдей болосуң чоңойгонда? Жоламан. Охо. Жақсы, жақсы. Өткөнкү бага күрөштү калтырбай көрсөң керек. Оо. Жоламан күрөшкөн жактыбы? Оо. Жоламан менен да тренировка кылып калабыз. Ага. Досунда эле сүйлөшөт экен да. Мен Жоламан менен. Классташта деген. Бир залдабыз биз да. Мендештерге чыга баштады уже чыга элекпи? Футболдо барганбы көлгө? Көлгө. Көлгө. Кайсыл жакта ойночу элең? Дордой командасында. Кимсиң? Коргоочусуңбу, чабуулчусуңбу же? Правый нападающий. Охо. Кайсыл клубду жакшы көрөсүң? Барселона жакшы көрөм. Фанат футболистин болсо Месси. Месси. Сен позицияңда кайсы футболист ойнойт Барселонада? Барселонада правый нападающийде мурда Месси ойночу. Азыр Гави ойнойт, анан Ансу Фати ойнойт. Азыркы тренери ким? Азыркы тренери болсо Хави. Ага. Канча вратар бар дарбазачы Барселонада? 3 дарбазачы бар. Таштеген, анан дагы Жанабашкалар, э? Не важналар, э? Көбүнчө терстеген турат. Оо, основной терстеген чыгат. Кыргызстанда кайсы футболистти баалайсың? Көрөсүң? Мирлан Мырзаевди көрөм, жана Валерий Кичинди абдан баалайм, анткени защитникте ал катуу турчу. Жана Азамат Байматов. Байматов. Мектепте кайсыл сабактарды жакшы окуйсуң? Мектепте физиканы жакшы окуйм. Ого. Алгебра, география, тарых. Алгебраны мен да окуйм. Аягында өлүп калат го деген. Англиски жакшы окуйм. Англискиден. Чоңондо ким болоюн тасың? Кыялдар, максаттар? Футболист болом го. Футболист. Үйдөлөр ага макул дебү? Макул, о. Испанияга кетем деп атпайсыңбы? А, кет. Испанияга барган оюм бар. Барайын деп. Чоңойгондо. Аха. Атаң канчалык концерт коюш керек анчын? Канча той алып барыш керек? Тынбаш керек. Кыскасы тынбаш керек. Жакшы, кичинекей эмне сүйлөшөлчү? Эмне эле болот атай? Эмне эле тырманып эле эмне эле болот атай? Гүлкүчү ала өзү. Гүлкүчү. Бетке эмне болду? Иә. Бетиңе эмне болду? Күчтү. Футбол ойнотуп штагага сүзүп алгам. Эмнеге? Эмнеге кантип? Айтып берчи окуя, эмне болду? Айтып берчи. Короче. Короче, давай. Байкеге пас берген деп атсам, эме чалынып чыгып кеттим. Кайсы сабак жакшы окуйсуң? Кайсыл сабактар? Математика, орус тил, адабият. Охо. Сүйгөнүң барбы? Кантип? Качан? Качан үйлөнөсүң? Жыйырма бирге чыкканда үйлөнөсүң? Азыр канчадасың? Сегиз. Дагы бар экен, э, бир аз, э? Бул үйдө баягы аралашып эметип кой дей берет, анан негизи баягы эркек баланы кушинага аралаштырып чоңойтуп койсоң, кийин аял менен айтышып, абысын болуп калат да. Тамакчысы жактырбай, минтип, кошо талашып ушинтип калат. Себеби мен мындайларды көп көрдүм жашоомдо. Баягы баарыбир тамак жасап жүргөн, казан аяк аралашып чоңоюп калган эркек баарыбир аялынан казан аякты талаша берет да. Анан мен деле келинчегим айтып калам, мен андай кылба. Кийин ал сиңип калгандан кийин ал адатка айланып калгандан кийин аны токтото албай каласың депчи.
Келиңиздер, ушул концерт боюнча сүйлөшөлү, анда жалпы көрүшүлөргө баягы маалымат иретинде айтып кетсек болот. Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармонияда 6 январда, 6 январда Гүлгөндүн билгени бар. Гүлгөндүн билгени бар аттуу концерт болот. Ал концерт мына жеке өзүңүздүн концертиңиз. Билебиз, жакында эле концерт койгонсуз 1 апрелде. Жыл айланбай туруп кайра экинчисин койтасыз. Бул дагы болсо баягы чоң түйшүктүү талап кат болуш керек. Ошон үчүн да токтоттуңуз. Даярдык кандай болот дагы азыркы учурда? Даярдык жакшы эле болуп атат. Баягы эл ичи, элдин талабы дегендей, анан көпчүлүктөрү баягы азыр ойлонуп аткан кези, раматылык биздин агайыбыз да өтүп кетти жазда. Рахман агай кетип калды. Эми балдары кантет, балдары кантип концерт коет, буларга ким баш көз болот, сатираны ким жазып берет деп. Аябай аз элдин ушуну күтүп атат да, ушу Рахман балдар кантер экен, эмне кылар экен депчи. Анан биз ошо буга чейинки деле койгон концерттеримди өзүм жазып эле өзүм коюп келгем. Агайыбыз жакшы жол көрсөтүп кеткен, үйрөтүп кеткен. Эми ошол кишинин жоктотпой ошонун шакирттери да бир жакшы концерттерди коюп, концерт менен бирге эле жакшы ойлорду айтып дегендей ушул бир кече өткөрөлү деп отурабыз. Көрүүчүлөр даяр оокатты көрүп атпайбы? Ага чейинки процесс менен элдин эсептешкиси деле келбейт да. Мисалы сиздин даярдыгыңыз, сиздин түйшүгүңүз, күнүдөн уктабай жазганыңыз, ой деген ар кандай учурда келет, ошол учурда калемди карап жаза калганыңыз, даяр оокатты көрүп туруп анан сындап койгондо учурлар болот. Мен жеңеме сурам келип атты, азыркы учурда мындай сатира жазып аткандабы, концертке даярданып аткан учурда мындай таптакыр жолто болбойт болушуңар керек, мындай өзүнчө коюп мындай ой бир жерде болуш керек го деп ойлойм. Бизби? Биз башынан эле жолто болбойбуз. Башынан эле ошол өзү кандай эмнени кааласа, кайсыл убакта отуруп тынч жазам десе, баягы дем алыш күндөрү болуп калса, балдар мектепке барбаган күндөр эч кече ойноп кетишет. Кечкисин болсо өзүнүн бөлмөсү бар, өзүнүн пасты, биз ал жака кирбейбиз. Балконго чыгарып коесуңар. Балконго кышында суук болуп кетти, жайында чыгарып койчубуз. Азыр ал жака кирбейбиз, ал жактан алчуңар далоола бүттү кирбегиле эле дейт. Эми негизи күндүз иштебейт да көбүнчөчү. Түнкүсүн ошо биз жаткан убакыттан баштап, 10-11 кийин, 12 кийин, кээде мен бир 3-4 ойгонуп калсам ошол убакта деле жазып отурган болот да. Анан өзү айтып калат, бияк эмени көк жарды карайт да, эми өзүчү айнекчи ошол комнатанын. Анан ушу көк жарды карап, мен эки чоң зданияны карап, аябай көп эме сатира жаздым деп күлүп калат. Анан ушундай бийикте туруп жазганды жакшы көрөт окшойт да өзүчү. Анан баягы күндө да бир жака бир 10-11, 12 этажга бир жака конок барып калсак, ошол жерди аябай өзүнө ыңгайлаштырып жакты да аябайчы. Ушул жака бир жатып кетишим керек экен, канча күн ушул жака отуруп алып шаарды карап, бул жагы жана байтик жак, бул эме жак, шаардын чети жакта ошол жакты карап дагы бир эме жазышым керек экен, бир чоң чоң сатиралар депчи. Анан биз такыр андай күндөрү концерттин алдында эле эмес, негизи эле башка күндөрү, эгер ушундай бир чыгармачылык менен иштеп жатса, ушундай бир убактарда эми жолто болбойбуз, жолто болбогонго аракет кылабыз. Анан акырын барып айтабыз, эгер бир маселебиз чыгып атса. Анан көбүнчө бул тиги улуу баламды айтам да, бар сен айтып келчи депчи. Анан бул эсле өзү айта албаса, апа өзүңүз айтыңызчы депчи. Анан анын үстүнө жини жакын кишиге дагы барып айтагандан бирдекеге коркосуңбучаыдет. Анан кол буту бош болуп калса элечи. Анан ошон үчүн мен кээде аябай билем да, бир аз муну айтсам азыр мынтип акырында анан эмне болуптур дебейт да, шак эле бүттү, аябай жиндинип, баягы аябай бир албуттанып бороон жапкан болуп кетет. Ошон үчүн анан мен тиги эметип коем, бул баламды айтып коем да, баягы сен айтчы деп. Анан бул да билип калган окшойт да, өзүңүз айтыңызчы деп башка жегендей чоң койгон сайын айтпай келатат да. Анан уктап атканда дагы ойготкондон эметебиз да, коркобуз тиги баягы жинди келип эметип кетпесин деп. Анан уктап атканда муну жиберебиз, бул төбөлөп тепсеп барып эмне кылса да ойготуп келет, унчукпайт да. Силерде атайын баягы өзүнчө бөлүнгөн турбайбы? Кайсы бул уктап атканда ойготот. Анан бул бирдекени сен айтып келчи, бар сен айтчы дейм да. Анан бул да билбейм, чоңоюп же ушундай өспүрүм куракта ушундай болуп атабы, эме болуп айтат да мындай, жок өзүңүз айтыңызчы, мен силерге айтпай эле коеюнчу деп мындай көрчүндө маселе чыгып калса да. Мен балдарыңардан сурайын да, айтпаган аракет кылам. Атаңар ким болуп иштейт? Атам болсо тамада, тамада болуп иштейт, куудул, ошо тойлордо болот, тамада болсо тойлордо. Куудулчулук болсо бүт жерде эле, бүт жерде керек. Оңой эле жумушпу бул сенин оюңча? Кыйын болчу. Кыйынбы? Өзүң күлкү нерсени таап ойлонуп
издеп чыгып. Чоңойгондо ким боласың сен? Чоңойгондо сүрөтчү. Сүрөтчү боласың го? Охо, сүрөт тарткан жакшы көрөсүңөр азыр. Тартат э. Бул ушул кагаздан бир нерсе жазганды жакшы көрөт. Бир нерселерди жазап, буюмдар жазап, үйдүн ичи толо эле кагаз ушу. Анда ошогондо баягы көп сүйлөбөйм да өзүм чыгармачылык. Муну мир э, башка сүйлөйм. Анан бир нерсени да башкача көрөт, мындай көрүп күлүп коет да анан бул булар айтырт да күлө берет. Неге күлө берет деп жанат. А бул көргөн нерселерди карасаң чынында ал жерде бир нерселер бар да, күлө тургач. Күлүк. Негиз гоосу тапкан жагабыз ага. Кийин чоңойгондо канча акча тапкың келет бир күндө? Бир күндө? Bir günde 5000 sen taktın. Bir günde? Aha, sizin stafkanızda etmeli mi? Çoğu, benimki ya. Anan görürüm de. Bir de öyle de. Anan, bir günde 5000 sen. Kaç yaşın muşta işteyin gülü? Bir de süreç çoğu işteyin gülü? Bir de süreç çoğu işteyin gülü. Bir de süreç çoğu işteyin gülü. Bir de süreç çoğu işteyin gülü. Süreç tartasın, satasın da. Jakında yok. Kostu tutup satam. 5000 сом сатасың. Андан кымбат эмес, арзан эмес 5000, э? 4000 сом. Балдарыңызды, үйлөрүңүздү концертке дайындап барасызбы? Концертке негизи барат ооба, мен концерт койгондо барып көрүшөт. Мындай концерттерге көп деле барышпайт. Баягы мындай көлө чармашыл инсандар айтып атка, азыр концерт деген өзүн өзүн деле мындай өзүн өзүн актаган концерт болсо да жакшы депчи. Алдын ала кандай болот ба билеттердин өтүүсү? Эми мындай да, бул жерде акчадан да чоң нерселер бар өзү жашоодочу. Биз азыр бүт нерсени акчага байлап алдык. Акчасы бар киши кыйын, акчасы бар киши сүйлөсө болот, акчасы бар киши жүрсө жарашат, акчасы бар киши депутат болсо болот. Бирок биз эч акыл эске такыр көңүл бөлбөй калдык дегендей акыры. Бул концертти ар ким ар кандай максатта коет. Мен бул концерттин койгон максатым баягы жакшы юморлорду айтып, мындай же айтканда тарых жазгам келет өзүмөчү. Ошон үчүн көбүрөөк ошо жагына маани берем, акча жагына эмес. Анан келип калса, акча түшүп калса жаман эмес, жакшы. Алып коебуз да койсун. Алып коебуз да? Алып коет. Анан концерттер эми зал толуп турса эле актайт. Ал баягы көптү көрсө көл болот деп кыргыздын сөзү бар эмеспи? Ооба. Зал көп болсо эле актайт. Кандай талаптар бар үйдө? Эмнелерди кылыш керек, эмнелерди кылбаш керек дегенимдей. Чектөө. Эми ар кимдин хоту ар башка, жашоодо ар бир кишинин хоту болот. Көзүмө чогулуп отурабыз мисалы. Мен буларды уруп, кагып, силкип антпейм деле. Кокус бир тентекти кылып койсо чоң киши менен сүйлөшкөндө эле сүйлөшүп айтам, экөөнү уяласаңарбы силер кичине мындай уялып көргөнсүңөрбү жашооңорду? Өтөсөң экөөнү уудом эмне болуп калат да. Негизи уялыш керек турабы адам баласы, анда санда кечкеле боло бербейт да деп. Улуу кишилерди көргөндө саламдашкыла, конок келгенде тынчыраак болгула. Любой киши менен сүйлөшкөндө сырдашып сүйлөшкүлө, оюңарды ачык айткыла, тартынмагыла. Дос болуш керек ата менен бала. Ата менен бала дос да болуш керек, ата баласына мугалим да болуш керек. Кыз болгуңуз келеби аке? Ооба. Ыйрап жүрбөсүн. Ооба. Эми Кудайдын жазып атасызбы кезебин? Кудайдын бергени да. Негизи кыз жакшы деп көп аталардан угуп калам. Жатып калсаң дагы үстүңдү жаап, карап турат депчи анан. Чынында эле ошондой окшойт. Кыз жакшы болот окшойт дейсиңе. Булар мени жатпайт үстүмдү деп койбойсуңбу? Булар кайра тебелеп кетет да. Жапмак тургай. Эркек бала чын эле апасына жакын болот экен көбүрөөк. Кантсе дагы баягы концерт боюнча кененирээк маалымат айтыңыз. Сааты дагы да жогоруда айтылды, бирок кайсыл жерде болот, кандай болот анын баарын өзүңүздөн уга алды. Концертке даярдыктар жакшы болуп атат. Эмеде 6 январь күнү алтысында деле өтүп кетсеңиз анан качан 6 январь күнү улуттук Токтогул Сатылганов атындагы филармонияда 6:30 башталат. Кудай буюрса эми баягы эмне дейбиз эми концерт
жаңы юморлор жаздык, жаңы-жаңы тамашалар. Катышкандардын бардыгы деле жаңы-жаңы юморлор менен жаңы-жаңы тамашалар менен келет. Өзгөчө Кудулдун концерти болуп атканда күлкүгө көбүрөөк көңүл бөлүнөт. Анан ырчылар келип коштойт. Жылда бар тартып атасыңар, ошол эле, ошол сыяктуу эле, ошол темпте. Көбүнчө мында стендап колдонулат. Көбүрөөк. Көбүрөөк, кудулдардын көбүрөөк. Анан бир жакшы, бир интермедия коюлат. Бир интермедия коюп коюш керек. Ырчылардан да болот. Ырчылардан сөзсүз болот. Ооба, буюрса ага, биз кирип калабыз. Оорубаңыздар, жаңы жыл келе жатат, жаңы жылыңыздар менен жакшы досуңуздар, оорубаңыздар, сыркабаңыздар, үй бүлөңүздөр бекем болсун. Көрүүчүлөрүңүзгө куттуктоо иретинде сөзүңүздөр болсо айтсаңыздар болот. Өмүрбек. Келе жаткан жаңы жыл баарыңызга кут болсун. Жаңы жыл жакшылыктын жылдары болсун. Ошондой эле апам айтып кеткендей эле ачылыштын жылы болсун. Ошо. Умар. Жаңы жылыбыз жакшы болсун. Анан жаңы жылыбыз жакшы өтсүн. Жаңы жылыбыз. Уху деп койбойлу. Сизге жакшылык каалайм. Дайыма ушул эмелерде сиздерди дайыма ушул чоң ачылыштардын башатууңуздар, сиздерге да өтүүчү чоң ыраазычылык билдиребиз. Дайыма позитив тартуулап келесиздер. Бизге эң негизгиси ошол болуп турат да азыр. Дайыма позитив менен бир жакшы-жакшы берүүлөрдү берип атасыңар. Эфир бүттү. Ой, токтот. Ошол, сиздерге менин жылым келет аттык. Сендей кишиден бир залда бир Эйлүүлө киши болсо, ой, ага ушунта станам. Жир кайтылай. Чоң рахмат сиздерге. Кепкелериңиздерге чоң рахмат. Аман болуңуздар. Концертиңизде буюрса ийгиликтүү өткөзүп алыңыздар. Дагы да болсо күлкү көрөрмандарына мен кайрылуу жасагым келип турат. Урматтуу Супер ТВ каналынын жалпы көрүүчүлөрү, кулагыңыздарга күмүш сырга 6 январ күнү Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда күлкү көрөрмандарына сагынгандар болгон болсо, жалпыңыздар келиңиздер. Союзбек Сейиткайзыев агабыз Гүлгөндүн билгени бар аттуу өзүнүн жеке концертин, кезектеги жеке концертин тартуунун астында турат. Баардыгыбыз концерттен жолугушалы, концерттен амандашалы, күлүп, жыргап, ойноп, күлүп, көңүл ачып, чер жазып кетиңиздер. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда жолугушканча 6 январда сиздерге чоң рахмат. Аба. Мына ушинтип урматтуу көрүүчүбүз маегибиз соңуна чыгарды. Кийинки берүүлөрдө жолугушканча аман эсен туруңуздар.